Эми анын артында Расулулла алейхиссалату вассаламдын сүннөт намазы, шукурул вуду, даарат алгандыгы үчүн Кудайым Таала колу бутун соо кылып даарат алып, даарат алыштыкты насип кылгандыгы үчүн шүгүр намазы бар, эки ракат шукурул вуду. Кимде ким шукурул вуду дааратын алгандан кийин ошол намазды таштабаган болсо, бейишке кириштикке эң жакын амал деп айтылынат. Билал ибн Раббах радияллаху таала анху, баарыбыз билебиз, ал Мекке элинин төөлөрүн кайтарган Умайят ибн Халафтын кулу болгон. Аллаху субханаху ва таала мына ушундай кордуктан аны жарык нурга чыгарды. Күндөрдүн биринде Расулулла алейхиссалату вассалам ошол кара денелүү кул Билал ибн Раббахтын жолдорун келүүсүн күтүп турду. Мечитке келгенде «Билал келдиби?» деп сурады. «Жок, Билал келбеди», — дегенде, Билал келүүчү тараптан жолун күтүп турду. Расулулла саллаллаху алейхи вассаламдай зат, кара денелүү кул Билал ибн Раббахты күттү дагы, жолдорунан утурлап чыкты. «Я Билал, абшир! Э Билал, куш кабар бергин, куш кабар бергин!» Субханалла, Расулулладай зат ошондой куш кабар айтып жатса, бул кандай гана бакыт! Билал разияллаху жайбаракат: «Я Расулаллах, эмнеге куш кабар айтып жатасыз? Мени кубантып сүйүнтөсүзбү?» — деп, Расулулла алейхисалату вассаламдын эки колун кармап, көздөрүнө карады. Билал ибн Раббах айтат, ошондо Расулулла алейхисалату вассаламдын көркөм көздөрүндө жаш кылгырып агат эле дейт. «Я Билал, инни сами'ту бихада узунайя», мен ушул кулактарым менен сенин бут кийимиңдин издерини бейиште уктум. Кайсы амал менен, кайсы Кудайга жаккан жакшы амалың менен сен бейишке менден эртерээк кирип кеткенге үлгүрдүң?» — деп, жолун тороп, ошол жакшы амалын сурады. Кайсыл амал сени бейишке эртелетти? Кайсыл амал сени бейишке киргизди? Мен бейишке кирбей туруп, сенин бут кийимиңдин издерини мен уктум, деп, ошончалык куш кабар айтты. Билал ибн Раббахтын кара жүздөрүнү көз жаштары чайды. Кыйынчылык, мына ушундай кездерден кийинки куш кабар Билал ибн Раббахтын көкүрөк көөдөнүн көтөрдү. Бул куш кабардан эмне кыларын таппай калды. Билал ибн Раббах күндөрдүн биринде эскерет: «Дүнүйөдө төрөлүп, эң кубанычтуу уккан сөзүм ушул болду. Бирок жокчулук курсун», — дейт. Ошондо Расулуллага сүйүнчүсүнө чөнтөгүмдү сыйпалап, эчтеке таппай калдым. Үстүмдө даалысы саргайган, күн ысыгы аптаптан мына ушундай жыртылып калган көйнөгүм бар эле. Ошону кийгизип, чечип кийгизип коюштан тартындым дагы, көздөрүмө жаш алып туруп калдым, дейт. Сүйүнгөндөн, кубанычтан эмне тартуу этүүнү билбей калдым, дейт. Ошондо: «Я Расулаллах, мени билесиз, жупуну кулуңузмун, Аллахтын жупуну кулумун. Көп деле ашып ташкан ибадатым деле жок, ашып ташкан фазилатым деле жок. Мен ойлойм, — дейт, — мен ойлойм, бул себеби мен даарат алгандан кийин ушунчалык жеңилдейм. Кыблага жүздөнүп даарат алдырган, дааратка суу берген жана ибадат үчүн даарат алдырган, ошол хидаятты буйруп, насип кылган Аллага мактоо айтам. Андан кийин түз эле барып, эки рекет отурбай туруп намаз окуйм. Мүмкүн, ушул менин амалым Жаратканга жагып, Аллах Таала бейиши амалдардан кылгандыр», — дейт. Расулулла алейхисалату вассалам: «Бала, ооба, туура айттың, чын айттың», — дейт. Урматтуу момун мусулман бир тууганым, демек, Аллаху субханаху ва тааланын берекесине, Аллаху субханаху ва тааланын рахматына жетүүсү үчүн көп нерсе талап кылынбайт. Жүрөктү бир жерге коюп, Кудайым Таала берген неаматтарга шүгүр кылуу, сөөгү жок тил сүйлөгөн тилдерге бир аз тобо кылуу, мына ушундай нерселер менен Кудайым Таалага жаккан амал себептүү Аллахтын ыраазычылыгына, магфиратына жетиш үчүн көп нерсе эмес. Балким, инсанияттын ошол нерсеге көңүл буруусу, ихтимам, ал нерсеге кунт коюусу гана талап кылынаары. Мына ушул хадистерден сиз биздерге.